Салам, достор, сиздер менен кайрадан эле Баха FF. Достор, каналда биринчи болуп жазсаңыздар, каналга жазылып, лайк басып, комментарий жазып жана досторуңуздар менен «Поделиться» деген кнопканы басып, бөлүшүп коюшуңуздарды суранам, достор. Анткени менин максатым бир жылдын ичинде, мен бул каналды сентябрь айында ачтым, кийинки сентябрь айына дейин 3000 подписчик кылуу, достор. Ушундай максатка сиздер гана жардам бере аласыздар, достор. Достор, биздин бүгүнкү видеобуз эмне жөнүндө болмокчу? Достор, Брок Эжи деген ютуберди билсеңиздер керек. Почти анын подписчиги 4000 болуп калды окшойт. Мен бирок анын подписчиги 3000 болгондо көрүп, 3960, ушундай подписчик болгондо көрсөңдөр эле, достор. Почти 4000 подписчик болуп калса керек, достор. Ошол баланын өзүнүн гильдиясы бар, достор, Бандит KG деген. Кудай буюрса, 7X деп өзгөртөлү деп атабыз. Ошол гильдияга кантип кириш керек, достор? Биринчиден, сөзсүз түрдө уровени 50 болуш керек, 50 же 50дөн өйдө, короче, 50 болуп туруш керек. Экинчиден болсо, анын аты, көрүп атпайсыздарбы, мына жети, анан тоголок, андан кийин өзүңүздөрдүн атыңыздарды жазып жана X кылып коюш керек. Ошондо бир жуманын ичинде ушундай атты өзгөртпөсө, анда гильдиядан чыгарып беребиз, достор. Азыр эмесе, достор, мен өзүбүздүн гильдиябызга обзор кылып кетейин, достор. Мынакей биздин гильдиябыз. Мен офицер. Бул балдар кимдер болуп кеткен? Азыр жоготуп текшеребиз. Охо, мынакей, достор, жакшы, жакшы. 56-уровень, Кейчи Беко. Булар гильдия жаңы келген балдар, достор. А бул жылан гильдия ошо жаңы келип турбайсыздарбы. Бизде көп эле донаттар эмес, очколор эме экен, аз. Бандит Кейчи ушул эле окшойт экен э. А мынакей, достор, ушу уже атын өзгөртүптүр. Жок, мынакей, достор, Бро Кейчи өзү, бро лидер, бул биздин гильдияда. Мына Ырыс деген жана Макс деген дагы эки офицер, эмне менен үч офицер. Бул Макс, Ырыс, азыр жок, дегилшик экен да. Бул Арсель деген бала. Бул гильдия жаңы келиптир. Цацке, бунун аты Цацке, достор, Саске. Озумаки Цацке деген билесиңерби, ушундай, короче. Бул эмне, Кейджи лидер деп өзгөртүп алган я. Кейджи Файр, Кейджи Файтенор, Файтнер, короче, Абдурасул Абун, базар жок. Майрамбей ушу атын өзгөртүш керек. Джокер, Ак Жол Кейчи, Тигр, Тигр Кейчи. Нормально. Тигрди көрсөтөлү. Базар жок. Маска, цинк экен, а? Даниэль, Даниэл, Данель, Доня, Доня, Данжар, Данжар окшойт окшойт. Альфа, Альфаны көргөн жоксуз, а? Альфа деп. Альфа Бан, Нурба, Нурба, Нурбек, Нурбек. Жок, Скиф, Банял. Нормально. Бандит, Тос, Тос. Кыйын, бул өзү оюнга кирип атат экен. Жок. Кечи Дюка. Дюк экен, кечириңиздер, кечириңиздер, Дюка деп коет экен, Дюк экен аты. Базар жок. Эй, ошпой тургула. Мынакей, достор, мынакей, достор, биздин гильдияны өзүңүздөр көргөндөй эле ушундай гана простой гильдия. Бирок биздин гильдиядагы офицерлер күчтүүдөн күчтүү, биринен өтүп бири күчтүү жана бирөө гильдия менен гильдия ойногондо сөзсүз утабыз, достор. Так что, достор, менин номеримди ушул видеонун описанияга калтырып кетем, ошол номерге жазыңыздар, мен гильдияга кошом, достор, анткени мен офицермин жана бир эки бала жана эки офицердин дагы номерин калтырып кетем, достор. Ошо үч офицердин номерин калтырып кетем, ошолорго жазсаңыздар, кошот, достор. Эгерде 50-чи уровень болуп жана бир жуманын атыңыздарды өзгөртсөңүздөр, достор. Анда эмесе, достор, кийинки видеодон көрүшкөнчө саламатта болуңуздар, сак болуңуздар жана мектеп ачылсын, достор. Пока, пока.